Эгерде кимде ким намаздан жалкоолонуп, ошону толук окубай, илең салаң кылып, таптакыр окубай, кээде калдырып, намазга көп маани бербей турган, шалаакылык кыла турган болсо, Кудай Таалам буга 15 нерсе менен жазалайт дейт. Хамсун фи дуния, ва саласатун индал маут, ва саласун фил кабр, ва саласун инда хуружихи минал кабр. Бешөө мына ушул дүнүйөдө, үчөө өлүп баратканда, үчөө кабырда, үчөө кабырдан чыгып аткан учурда, жалпысы 14. Эми ошол мындай тегеректе 15 деп урматтуу бир тууган ошентип айтып турат дейт. Дүнүйөдө бериле турган мунун жазаларынын бири — адамдын өмүрүнүн берекеси алынып коюлат. Эгерде бир адам намазды сактабай окуй турган болсо, намазды чачып бере турган болсо, анда бул адамдын өмүрүнүн берекеси кетип калат. Таң атат, кеч кирет, пайдасы жок, күн өткөрөт. Таң атат, кеч кирет, пайдасы жок, күн өткөрөт. Өмүрдүн берекеси же иши бүтпөйт, же оокаты бүтпөйт, же башкасы бүтпөйт. Илең салаң жүрүп, качан жетимишке чыккандыгын, анан качан кабырга түшүп калганын өзү билбей калат. Анын жүзүндөгү салих адамдардын, такыба адамдардын белгиси өчүрүлөт дейт. Намаз окубай калган адамдын жүзүндөгү такыбалыктын, момундуктун, салихтыктын белгиси өчүрүлөт дейт ошо намаз окубагандыгы менен. Эгерде бир адам намаз окубай койсо, ар бир кылган амалына Кудай Таалам сооп бербейт. Анткени намаз биринчи болуш керек. Намаз окубай туруп, калган жакшылык иш кыла турган болсо, аларына Кудай Таалам сооп бербейт. Асманга мунун дубасы көтөрүлбөйт. Асманга мунун дубасы, урматтуу бир тууганым, көтөрүлбөйт. Ошондой эле салихтер дуба кылганда, такыбалар дуба кылып, момундарга, мусулмандарга тийсин деп дуба кылганда, ошол дубанын ичине бул адам кирбей калат. Анткени намаз окубаган адам ал дубаларга кошулбай калат. Жалпы мусулмандарга, момундарга жакшылык болсун деп олиялар, Кудайга сүйүктүүлөр дуба кылганда, ошол дубанын катарына бул адам кирбей калат. Ал эми үчүнчү, жанагы өлүп баратканда тие турган үч кесепетинин биринчиси, урматтуу бир тууганым, кор абалда өлөт. Кээ бир адамдар кор болот, аябай кор болуп, канчалык жакшы карап аткан күндө деле мындай бир кыйналган абалда өлүп калат. Ошол жанагы намазды кор кылып таштаган адамдардыкы болот. Экинчиси ачка абалында өлөт, курсагы ток эмес, тамагы жок болуп, башка болуп, ачка абалында өлөт. Ошондой эле чаңкаган абалда өлөт. Эгерде бул адамга дүйнөнүн баардык суусун ичирген болсоң дагы, баардык деңизди ичирген болсоң дагы, чаңкоосу канбай, чаңкаган абалда өлөт дейт. Ал эми кабырында келе турган үч мындай бир зыяны, ошол намаз окубай койгондун кесепети бул. Аны кабыр кысат, кабыр кысканда кабыргалары бири бирине кадимкидей аралашып кирип кетет дейт. Экинчиси, мунун кабырына от жагылат, ошол жерде күнү түнү кабыры чокко айланып турат, кыпкызыл, жанагыдай көмүр жаккандагы мечтеги, мончодогу чок кандай кызарып турган болсо, андан да катуураак болгон чок кызып, ушинтип алоолонуп, дайыма пасырап күйүп турат. الشجاع الأقرع عيناه من نار وأظفاره من حديد طول كل ظفر مسيرة يوم يكلم الميت فيقول أنا شجاع الأقرع وصوته مثل الرعد القاصف يقول أمرني ربي أن أضربك على تضييع صلاة الصبح إلى طلوع الشمس وأضربك على تضييع صلاة الظهر إلى العصر وأضربك على تضييع صلاة العصر إلى المغرب وأضربك على تضييع صلاة المغرب إلى العشاء وأضربك على تضييع صلاة العشاء إلى الصبح فكلما ضربه ضربة يغوص في الأرض 70 ذراعا فلا يزال في الأرض معذبا إلى يوم القيامة. Андан кийинки үчүнчүсү, ошол жерде Ашужа Акра деген жылан мунун кабырына келет. Ал кабырына келгенде жыландын көзү оттон, жыландын тырмактары деп айтылат. Балким, ошол кабырдагы жыланга тырмак берет Кудай Таалам. Ал темирдин, ар бир тырмагынын узундугу күндүк жолдой узундук. Демек, бир күндүк, биз азыр 30 километр десек, ошончолук деңгээлде чоң тырмактары бар болгон жылан болот дагы дейт. Мен Ашужа Акра деген жыланмын дейт. Үнү чартылдаган чагылгандай. Мени Роббум сени урганга буйрук берди. Сен намазды жоготтуң, күн чыкканын астында келип окудуң, ошого урду, ошого ур деп буйруду мени. Сен бешим намазын кеч калтырган үчүн ур деп буйруду мени. Сен асырды Шамга чейин алып барып, ал эми Шамды Куптанга чейин алып барып, Куптанды Багдадка чейин кеч калтырып апарган үчүн мени сени ур деп буйруду деп, бир урганда адам жерге 70 чыканакка чейин кирип кетет. Ошол жерде азапталып, жерге сайылган бойдон кыяматка чейин, урматтуу бир тууганым, азапталып тура берет деп, мына ушундай деп айтты. من قبره في موقف القيامة فشدة الحساب وسخط الرب.